Саламатсыздарбы, урматтуу Талас шаарынын тургундары! Мен жергиликтүү кеңештин депутаттыгына «Бирге» саясий партиясы менен бирге аттанып жатам. Биздин партия шаар калкынын социалдык экономикалык маселелерин реалдуу мүмкүнчүлүктөргө жараша чечип берүүнү көздөйт. Биз социалдык жана укуктук мамлекетте жашап жатабыз. Ар бир адам татыктуу жана бакубат жашоо укугуна ээ. Эл канчалык бакубат жана бактылуу болсо, ал калк жашаган мамлекет да күчтүү болот. Биздин партия айрыкча шаар калкынын аярлуу катмарларына социалдык жана материалдык жардам көрсөтүү үчүн аткаруу бийлиги менен биргеликте жардам көргөзүүнүн реалдуу булактарын таап, коомдук фонддор, коммерциялык уюмдар, жеке ишкерлер жана калкка кайдыгер карабаган адамдар менен иш алып барууну көздөйт. Элди социалдык коргоо — бул мезгилдин талабы. Келиңиздер, баардыгыбыз бирге болойлу, калктын аярлуу катмарын бирге коргойлу. «Бирге» саясий партиясы сиздер менен бирге.